Мекеним, сага келдим. Алоолонгон, от болуп күйүш үчүн. Азабыңды түбүнөн билиш үчүн. Жетпесем да баркыңа чанып кетпей, кандай болсоң, ошондой сүйүш үчүн. Эх, мекеним, сага келдим. Жамгырыңа чыланып суу болууга, душмандардын жолуна чуу коюуга. Келиш керек өзүңө ар бир кыргыз, кыйын күндө кармаган туу колуна. Эй, Кыргызстан, мен сага келдим. Кычыраган суугуңа тоңуш үчүн, кыргыз деген жүрөктө добуш үчүн. Сен деп келген сапардан артка кайтпайм, желегиңдин бир нуру болуш үчүн. Бул жолумда чалыгып чарчабаймын, аманатың талаага таштабаймын. Сөз беремин күн түнү кызмат кылып, ар ишимди аттиң деп баштабаймын. Ар бир кыргыз туулуш керек, акыйкат кураганы, куушумпайдын өчсүн деп курамалы. Эбегейсиз өзүңдү сүйгөн үчүн келдим сага, баарына чыдаганы. Канчалаган душманды баскандырсың, кайгы ээрчитип санаага баткандырсың. Сенде билем, миллион мендей жан бар. Эх, Кыргызстан, сен менде жап-жалгыз. Сенде билем, миллион мендей жандар, а сен менде, Кыргызстан, жап-жалгызсың. Mekençiller atlandılar, mekenleşler taqdırına ey. Mekençiller atlandılar, mekenleşler taqdırına ey. Достор, салам алейкум бардыңарга. 30 жылдан бери биринчи мына чыныгы шайлоо десем деле болот. Сата албаган же сатпаган ошо элдер өзүнүн каалоосу менен, өзүнүн жүрөгү менен туруп, ошо өзүн колдойм деп, мына чын жүрөктөн колдойм деп, мекен үчүн деп мына элдер биринчи жолу аракет кылып атканын көрүп таң калдым да. Себеби дегенде бул 30 жылдан бери эч ким мындай нерсе кылган эмес да. Таң калыштуу экен. Садыр Жапаровду азыр колдогон адамдар чын жүрөктөн өздөрү буту менен, өздөрүнүн ою менен Кудайга ошо желкеде башы бар экен, башынын ичинде мээси бар экен, Кудайга шүгүр ошолорду иштетип барып колдоп атат да. Эч кимди сатып алган жок, эч кимди зордогон жок. Кааласаң шайла, каалабасаң жок. Тандооң өзүңдө. Кандай сонун керемет нерсе. Тарыхта кала турган жаңы жыл, жаңы президент менен Кудай буйруса бүт жакшы иштер 2021-жылы кылыш керек. Кудай буйруса келе жаткан жаңы жылыңыздар менен урматтуу достор. 2010-жылдан бери мына 4 жыл өттү. Эч нерсе өзгөргөн жок. Мына ошол революцияга катышкан революционер балдар бүгүнкү күндө сөз кылып жатышат. 3-чү жолу революция кылбасак болбой калды деп атышат. 3-чү жолу революция кылып, чиновниктерди ушу коррупцияга малынган 20 жылдан бери бир креслодон 2-чи креслого өтүп, ушу ичип жеп келаткан чиновниктерди качырбай, кармап калып туруп кустуралы деген дагы сунуштарын айтып ушу жүргөн балдар бар да. Бул болсо, бул өтө опурталдуу көрүнүш болот. Бул жерде жөнөкөй жол менен чыгып кетүүгө мүмкүнчүлүк болбойт. Бул жерде кан төгүлүп кетиши мүмкүн. Ушул кырдаалдан биз кантип чыгып кетиштин жолун сунуштап атабыз. Бул ошо иллюстрация мыйзамын кабыл алуу. Иллюстрация мыйзамын кабыл алганда бир саналуу топ гана келип, өзүнө жакпаган чиновникти же болбосо душмандашып калган адамын бул ушу өкмөттүк ишке барганга жарабайт, ушул коррупционер деп айтыш керек эмес. Бул жерде